бирок муну эмне жеңет? Характер жеңет. Мүнөз. Эгер мүнөз күчтүү болсо, сиз айтасыңар, жок, коркпой, эмне экен дейсиңер. Биз сураганда былтыркы байыл менен быйылкы байылдын сапаттык өзгөрүүсү болуш керек. Максат койгон жерден өтүш керек. Жаран катары өнүктү. Жаран катары өнүгүш үчүн мен силерге айта турган нерсе мен силер менен бүгүн көрүшкөнүмө кубанычтамын. Саламатсыңар. Силер кайсы багыт боюнча окуйсуңар? Менеджмент, ар кандай? Туризм, менеджмент, да кайсы бар? Муниципальный управление бар, Алты направление. Азыр ар кайсы багыттан турбайсыңар, да? Түшүнүктүү достор. Эми бүгүн кандай дейлик? Мен силердин агаңар катары бир өзүнчө бир кеңеш берип, негизи бул 10 жылдан бери ушундай жүрөбүз, студенттерди аралап. Мен өзүм ойлоп көрсөм, 2012ден бери 2022-ге чейин 100 миңдей школьник студенттер менен мындай взаимодействие болуп турбуз. Сүйлөшүп, жолугушуп, анан кээ бир аймактарга барып калганда жолугуп, тааныбаган бир студенттериң жолугуп, баягыдай бир тренингде бир нерсе алдык элек, пайдалуу болду, жашам өзгөрдү деп калса сүйүнүп каласың. Бүгүн баягы тренингге жакын эмес го, эми бул советке жакын, ушундай бир өзүнчө бир пикир алмашуу. Мен силерге бир нерсе айткандан биринчи силерге бир-эки суроо берейин. Күнүгө биз жашообузда чечим кабыл алабыз, бир чечим. Ар бир күнү чечим кабыл алабыз. Эртең менен туруш керекпи, турбаш керекпи дегендей, сабакка жакшы даярданышым керекпи, же орто эле даярданышым керекпи, ата-энеме телефон чалышым керекпи, чалбашым керекпи деген жашоонун баардыгы күнүгө чечим. Майда микро чечимдерден баштап чоң чечимдер бар. Жашоодо кандай адисти тандашым керек деген чечим, кайсы университетке тапшырышым керек деген чечим. Допустим, үйлөнүп атканда мисалы үчүн кыз айтат, кайсы жигит тандашым керек деп айтат, жигит кайсы кызды тандайт, бул да чечим. Университетти бүткөндөн кийин баргандан кийин кайсы жумушка кирсемби дейсиңер, туурабы? Каяка тапшырсам, эмне кылсам деген, Кыргызстанда жашасам, башка чет мамлекетке чыксам. Толгон токой чечимдер бар, достор. Ушул чечимдер биздин жашообузга түздөн-түз таасирин тийгизет. Ушул чечимдерден, биз кабыл алган чечимдерден биздин кийинки жашоолорубуз көз каранды, же биз ийгиликтүү жашайбыз, же ийгиликсиз жашайбыз. Эми достор, мен силерден суроом. Ушул адам чечим кабыл атканда, же болбосо дагы бир мындай суроо. Силердин туугандарың арасында мындай сүйлөшүлгөндөрдү угуп жүрдүңүзбү? Мисалы үчүн 90-жылдары кап биз ушинтип койсок болмок экен, могу жерде алып койсок болмок экен, же могу бизнес баштап койсок болмок экен, же болбосо медицина болмок экен, же болбосо эртерээк англис тилин үйрөнүп, мисалы ага эжекелер болсо, мисалы үчүн англис тилин үйрөнүп койсом болмок экен, же болбосо бул университетке тапшырбасам болмок экен, буяка тапшырсам болчу экен. Ушундай нерсени угасыңарбы? Көп ойлогосуңар, кап мынтипай калсам дегендейчи. Кандай ойлойсуңар? Адам чечим кабыл алып атканда жаңылганга эмне себеп болот? Же болбосо бир чечим кабыл атканда эмне жардам берет? Мисалы үчүн силер чечим кабыл атканда эмне факторлор силерге жардам берет? Кандай факторлор менен силер чечим кабыл аласыңар? Айлана чөйгөдөгү адамдар. Мисалы үчүн сиз БГУну тандап атканда, БГУну ушак тандап атканда кайсы сиздин багытыңыз кайсы? Менеджмент. Мисалы менеджмент тандап атканда сиз кандай критерийлер менен тандадыңыз? Сизге эмне жардам берди? Кандай факторлор түрттү? Бул дагы мүмкүнчүлүктөр жаңы. Ошон досторумдун, айлана чөйрөмдөгү адамдардын кеңештери, буга чейин окуп өткөн, БГУда окуган студенттер, сыяктуу нерселер. Дагы ким барбы? Айттым, чечим кабыл алып атканда кимге кандай немелер бар, факторлор колдонот, барбы? Чечим кабыл алып атканда, бир чечим кабыл алып атканда эң биринчи бизге жардам бере турган нерсе бул эмне? Маалымат. Эгер маалыматыбыз жетиштүү болсо, туура чечим кабыл алган вероятность көбүрөөк болот. Маалыматыбыз аз болсо, туура чечим кабыл алуу вероятность аз болот, туурабы? Демек маалымат бул эмне? Бул билим. Эгер маалымат канчалык көп болсо, значит туура чечим кабыл алабыз деген сөз. Экинчиси, биз чечим кабыл алып атканда, ошол чечимге макул эме карап аткан дагы бир нерсе бар, достор. Маалыматтан сырткары. Бул экинчиси биздин физикалык өзүбүздүн мүмкүнчүлүктөрүбүз. Эгер биз оорукчан болсок, Кудай сактасын, мүмкүнчүлүк физикалык ден соолугубуз баягы позволить этпесе, биз чечим кабыл алабызбы? Биз окулмак эмеспиз, туурабы? Сабакты пропускать этмес, келе алмак эмес, ушунтан чыгып калмакпыз, туурабы? Же болбосо биз дагы бир жумушка кете турган болсок, биз акылайбызбы, мисалы оор жумуш болсо, мисалы үчүн мен физикалык жөндөмүм топ келбесе, мен аны тандай албайм, кааласам да тандай албайм. Мисалы үчүн мен бир Арктикада иштешкен болсо, айлыгы көп төлөнгөн болсо, мисалы үчүн ай сайын $2000 сага айлык төлөп берейин же $5000 төлөп берейин, Арктикага бар иште десе, исследовательский бир жерге, команда кошолу десе. А бирок мен мисалы үчүн легкий слабый, суукту көтөрө албайт, мисалы үчүн, мен өпкө мындай неме эмес. Мисалы үчүн мен бара албайм. Туурабы? Биздин эгерде ден соолугубузда болбосо, күчтүү болбосо, демек
биздин кабыл аткан чечимдерге бул дагы таасирин тийгизет. Үчүнчүсү эмне болот достор? Биз чечим кабыл атканда дагы эмне таасир тийгизет? Бул биздин мүнөзүбүз, характерибиз. Билимибиз болушу мүмкүн, бирок айтабыз, эмне үчүн ата-энелер убагында чечим кабыл албаган? Рисктен коркушкан. Бирөө айтат да нерсе, койчу, ал тигинин сатып каласың, анан банкрот болуп калышың мүмкүн. Же болбосо бир жакта айтышы мүмкүн. Ал жакта деген бүт англис тилин билгендер окуйт экен, сен аяка бара албайсың. Сен аз билбейсиң дейт. Же болбосо айтат, ал жакта бүт баары орус тилинде болот экен, а сен кыргыз мектепти бүтүп келатпайсың, сен бара албайсың. Сен изначально коркутат да. Башкалар айтат, же болбосо айтат, аякта бүт баягы мындай машина менен келишет экен, тигинден экен, анан сен аякта чүнчө өзүң жүрө албай каласың дегендей. Ушундай көп нерселерди айтышат да, факторлор толтура. Же болбосо чечет мамлекетке чыгайын десең, бирөө айтат, аякка барганда сен кандай болосуң, бир жакта жүрүп калышың мүмкүн, анан ооруп калсаң эмне болот? Сен көчөдөн бирөө салып кетсе эмне болот? Дагы бир нерсе эмне болот? Ачка калсаң эмне болот? Акча. Ушундай нерселер болот. Анан ушул нерсени жеңген эмне болот? Бул мүнөз жеңет. Мунун характери. Билимиңер баарын билесиңер, а бирок муну эмне жеңет? Характер жеңет. Мүнөз. Эгер мүнөз күчтүү болсо, сиз айтасыңар, жок, коркпой. Эмне экен дейсиңер. Допустим, мен англис тилин слабый болсо, барам, тырышам. Бирок мен ошол үчүн чыкпам, англис тилин үйрөнөм. Орус тилинде болсо, мен кыргыз тилин түксөм да мен үйрөнөм, тырышам. Мен эле барбазбай, коркпой сабак алам дейсиңер. Даже чет мамлекетке чыга турган болсоңор дагы айтасыңар, коркпой. Башкалар деле чыгып атпай, мен биринчи чыккан жокмун. Дүйнөбүз алмашып атат, глобальный мир чыгып атат дейсиңер. Демек мүнөз. Мен бүгүн мына ушул силерге ушул нерсе жөнүндө сүйлөшкүм келди. Бул биринчиси. Экинчиси достор, силерге дагы бир суроо. Араңарда ийгиликсиз болом деп мисайт эткендер барбы? Жашоодо кыйналып өткүсү келгендер. Жок, А бирок ийгиликтүү болом. Бардык адамдар ийгилик боло алабы? Жок. А эмнеге? Кээде күмөн сынап кетет ошол нерселердин. Дагы Ошибка бириши болот. коркунуч. Аракет кылбайбыз, эмгек кылбайбыз, дагы Жашообузга келген тоскоолдуктар. жашообузга келген тоскоолдуктар, Демек, достор, бардыгы туура. Бардык айтып атканым туура. Бирок ушунун бардыгын баягы топтоп келсек, бардыгы бул эмне? Шылтоо, сабар, ушунун баарын кошуп келсек, достор, эмне бул мүнөз, бизде калыптанган. Бизде калыптанган мүнөз. Адам эгерде бүгүн мисалы үчүн бир жигит же бир кыз силер менен досуңар болсун, мисалы үчүн күнүгө эле бир жака чакырасыңар, бир нерсе кылалы дейсиңер, библиотекада чогуу туруп окуйлу дейсиңер, сабак окуйлу дейсиңер. Бүгүн келбей калды, тишим ооруду. Эртеси күнү келбей калды, апасы ооруп калды. Бүрсү күнү келбей калды, агасы бир жака алып кетип калды. Эртеси күнү келбей калды, дагы бирдеме ол өзүнө ооруп, буту ооруп калды, ушундай да. Ошондой жүрүп аткан кишиге силер эмне дейсиңер? Кандай характер көрөсүңөр? Бул алдамчы, жалкоо дейсиңер. Туурабы? Характер көрөсүңөр. Же болбосо бир досуңар бар, такай бир жака сүйлөшөсүңөр, барсаң, 3кө деп сүйлөшсөңөр, ал 3кө 10 мүнөт калганда келип калат. Такай сен аракет кыласың, эрте келейин десең, ал эрте келип алат да. Ушундай эмне дейсиңер? Бул тырышчак, бул муну таң каласың дейсиң да, ушундай да. Адамга ушундай характеристик көрөт. Жанагы Жигули менен Тойотага характеристик бергенде, достор, мисалы үчүн эки айтсам, Тойотаны айта аласың да, Жигулини айта аласың да, скоростной деп. Надежный деп айта аласыңарбы? 180 км/ч менен кетип баратып, Жигули менен буруласыңарбы? Резкий поворот кыласыңарбы? Толонтпу десиңер, туурабы? Комфортный деп айта аласыңарбы Жигулини? Тойотадан? Жок. Адамды деле ушундай сыяктуу салыштырса болот. Адамды мисалы үчүн жанагындай сапаттар болот. Демек, достор, биздин жашообузга таасир ете турган негиз базовый билимдер бар. Биз кесип катары ала беребиз, бирок кээде кесиптен жакшы ээси болуп чыгабыз, а бирок жашоодо ийгиликке жетпей калабыз. Андай көп эле болду да, туурабы? Мисалы үчүн, мектепте 2 алып жүргөн бала, бир күнү карасаң эле гениальный общественный деятель, бир укмуштуу успешный бизнесмен, успешный госчиновник болуп калат. 2-3 алып жүргөн бала, 5 деле окуган эмес. А кээде 5 алып жүргөн бала ийгиликке жете албай калат. Бардык учурда эмес, парадокстор болот жашоодо, туурабы? 5 алгандардын шансы көбүрөөк дейчи. Бирок парадокс болот. А эмне үчүн ошол 2 алган бала ийгиликке чыгып кетти, достор? Анткени ал өзүнүн мүнөзү менен, коркпостугу менен решение айтат го. Теоретик мончалык ойлонот, бир нерсе ойлонуп иш кылгычы, мынча ойлонуп жүрө берет да. Может дагы ойлонуп, бесконечно ойлоно берет. А практик ойлонгону сразу жасайт. Ойлонду, жазады. Мына ушундай айырмалар бар. Эми мен силерге бүгүн ошол чечимибизде эмнелер таасир этет дегенде мен силерге айткым келет. Бүгүн бир компания менен салыштырып мен силерге бир кеңеш бергим келип атат да. Мисалы үчүн бир компанияны, эгер силер бир компания кура турган болсо, туризмде деп атпайсыңар, менеджмент туризмде, бир туризмде бир компания ача турган болсоңор, ошол компаниянын эң биринчи эмнесин жасасыңар? Бизнес планын. Бизнес планы жок компания өсө алабы? Силер просто эле айтпайсыңар да, мисалы үчүн бирөөгө акча керек болсо, барып айтпайсыңар да, мисалы үчүн. Мага акча бериңиз, мен бизнес план дебейсиңер да. Айтат да, суроосу эмне болот? Бизнес планың барбы дейт. Кача бир кагазга жаздың беле дейт, бир нерсе барбы дейт. Мисалы 5-10 жылдан кийин бул компания эмне болот дейт. Анан силер жок десеңер эмне дейт? Мисалы жок андай, просто акча бериңиз, мен бизнес бастайм десеңер береби бирөө? Бербейт.
Эгерде бизнести баштагандан кийин да ошол акчаны коротуңар, андан кийин реалдуу маалыматтарды ала баштадыңар, силер ойлогон маалыматтар башка болуп чыкты. Реалдуу маалыматтарды ошол бизнес планды корректировка кылбасаңар, постоянно корректировка кылбасаңар, компания өнүгөбү? Значит, булам силер корректировка бизнес планды өзгөртүп турасыңар. Жазбасаңар да, акылыңар да, булам ошону кылып турасыңар. Компанияны ойлонбойсуңар, мисалы ойлойсуңар, ачып койдум, болду. Эртең эмне болот деп отура бербейсиңер, силер уже ойлоносуңар. Азыр мен мисалы үчүн оборотум 100 000 сом болду. Мен оборотумду 200 000ге чыгарышым керек, анткени мага прибыль калыш керек деп ойлойсуңар, туурабы? Эртең 200 000ге чыкканда айтасыңар, мен оборотумду 200 000ден көбөйтүшүм керек, анткени мен карасам прибылим бир айлык сыяктуу эле экен депчи, айына бир 30-40 000 сомун алып келет экен прибылим. А мен мындага чыгарышым керек деп, туурабы? Ошентип бесконечно. Анан сен бизнес кылып атасың, карасаң сага окшош бизнести бирөө ачып алды. Аны ойлойсуң, значит, окшош болбош үчүн эмне кылыш керек? Сапатка өтүшүң керек сен, качество кылышың керек. Демек, ошентип бизнес план түзүлөт. Кудум ушул сыяктуу эле достор. Ар бир кишинин өзүнүн өнүгүү планы болуш керек. Өзгөчө 35 жашка чейин же 30 жашка чейин силердин өзүңөрдү өнүктүрүү планыңар болуш керек. Ар бириңер. Сиздин жигит атыңыз ким? Байелди мисалы үчүн жакынкы 5-10 жылга өзүн өнүктүрүү планы болуш керек. Анда өнүктүрүү планы болгон киши өзүн өзү өнүктүрүү планы болгон. Айтып бизнес план сыяктуу Байелдин өзүнүн бизнес планы болуш керек. Бизнесин өзүнө. Эмне болот мисалы үчүн? Былтыркы Байел менен быйылкы Байелдин айырмасы эмне десе, көбүнчө ба типичный суроо болгондо, көбүнчө кишилер кантип жооп берет? Өзгөчө школьниктерден сурасаң, бой мынча сантиметрге өстү, же болбосо былтыр школьник болчумун, быйыл университетке поступать эттим, былтыр девушкам жок болчу, девушкам болуп калды, былтыр ушундай деп айтат да, сандык бир нерселер айтышат. А бирок биз сураганда былтыркы Байел менен быйылкы Байелдин сапаттык өзгөрүүсү болуш керек. Былтыркы Байел эгер англис тилин билген болсо, быйылкы Байел англис тилин совершенстволош керек. Эгерде достор ошондогудай айырма болгон болбосо, бир жылдан экинчи жылга өзгөрүү болбосо, демек силер банкротствого кетип барасыңар деген сөз. Түптүз банкротствого, неудачага кетип барасыңар деген сөз. Демек, ар бир жылда сапаттык өзгөрүү болуш керек. Сапаттык өзгөрүү. Жашообузда негизинен мен муну такай айтам. Адам 3 жолу банкрот болот экен. 3 жолу. Биринчи банкротство бул мектепти бүтүп атканда. 11 жыл окуп, среднем киши бир 60-70 жыл жашайт десек, ошонун 3төн 1 бөлүгүн мектепке берип, арнап туруп, анан өзүбүз каалаган университетке өтө албасак, биз каалаган мен ушакта өнүгөм деген өз университетке өтө албасак, эң жакшы университетке өтө албасак, достор, демек бул жашообуздун биринчи банкроты. 11 жыл окуп туруп ОРТны туура тапшыра албасак, жакшы бала ала албасак, бул биздин биринчи банкротствобуз. Бирок бизнесте айтып коет, бир жолу банкрот болгон киши экинчи банкрот болбойт деп. Экинчи банкротство качан келет? Качан университетти бүтүп, анан жумушсуз калганда. Үчүнчү банкротство качан келет, достор? Жумушка кире берет, 4-5 жыл айлыгы өспөйт, жүрө берет. Нааразы болуп, сотрудник начальство сотрудникке нааразы жүрө берет. Анан жашоо кардинально өзгөрбөйт. Үйдү багыш керек, башка кылыш керек, өзүңдө бутуңа туруш керек, тамак алышың керек, машина алышың керек, башка. Рыночный экономика азыр. Мына ошондой нерселер кетет. Демек, достор, банкрот болбош үчүн мен силерге агалык, ошо 35 жашка чыккан киши катары, мен силерге нелерге көңүл бурууш керек айткым келет. Биринчиси, достор, биздин чечимибизге айтып атпайбы, маалымат деп, маалыматта эң биринчи биз кандай болуш керек? Эң биринчи биз адис катары күчтүү болуш керекпиз. Ар бирибиз өзүбүздүн кесибибизде. Мен айтышка мүмкүн эмне элдин баары айтып банально депчи. Бирок адис катары күчтүү болуунун жолун айткым келет мен силерге, достор. Адис катары күчтүү болуш үчүн жөн эле университетке келип 5 алуу жетиштүү эмес. 100% мен гарантия берем, 5% университетке келип 5 алуу жетиштүү эмес. Эгер силер азыр биринчи курссуңар, аралаш. Мисалы үчүн, чоң сиздин атыңыз ким? Тахмин канчанчы курсусуз? Биринчи курс. Кайсы багыт? Госмуниципальное управление. Государственное муниципальное управление. Государственное муниципальное управление боюнча сиздин кумириңиз барбы? Бирок менин суроом мындай. Кумир болушу мүмкүн. Жакшы инсанды кумир кылышыңар мүмкүн. Ал жерде маселе жок. Бирөө ырчыны кумир кылышы мүмкүн, бирөө депутатты кылышы мүмкүн, бирөө бизнесменди кумир кылышы мүмкүн. Кумирлер көп болот. Бирок мен силерге кайрылганым, өзүңөрдүн профессияңарда кумир тапкыла. Реалдуу иш жасаган. Мисалы үчүн сиз барып депутат болосузбу, же болбосо мамлекеттик башкарууда болосузбу? Мисалы үчүн азыркы учурда сиздин башкарууда тармагында дүйнө жүзүндө цифровой технологияларды колдонуп кантип упрощать этип атат башкаруу системасын. Кантип жаңы башкаруу методикасын алып келип атат. Азыркы башкаруу 20-20 жылында башкаруу менен таптакыр башка да. Туурабы? Мамлекеттер компактный эле бир компания катары кетип баратат. Бүт данныйлар цифрага өтүп атат, дата сайенс деп атпайбы, мисалы үчүн, наука өзүнчө. Дата сайенс өзүнчө наука болуп атат. Туурабы? Бүт информация бир кичинекей серверде. Ошо сервер аркылуу башкарылып атат. Мисалы үчүн айтып атпайбы, мына элементарный нерсе, азыркы диагноз койгон боюнча робот рентген снимогун окуп
диагноз койгончо же МРТнын же КТнын снимогун окугончо искусственный интеллект адамга караганда точный диагноз коюп берип атат. Мисалы үчүн рентгенге түштүң, врачка алып келип бердиң, ал карап туруп расшифровка кылып берет, сенде баягы өпкөңдө оору бар же жок деп. Ошону рентген коет. Мисалы үчүн чечим калып атканда, кайсы бир нерсе чечим болуп атканда, аны компоновать этип, мисалы үчүн бир специалистке Министерство экономики барсаң, мен иштегем, мисалы үчүн Министерство экономикада. Бир запрос келет аппарат президентине. Могул данныйлар боюнча бериле дейт. Экономикалык абал жөнүндө бериле дейт. Сен аны налоговый службага жазасың, сен аны таможенный службага жазасың, сен аны Минсельхозго жазасың, дагы министерствого жазасың, профильный ведомствого жазасың, баарынан кат чогултасың, свод кылып туруп аппаратка жөнөтөсүң, Министерство экономикага. Мына биздин экономика саясат момундай кетип баратат деп. Ушуну чогултканга кээде бир күн кетет, кээде бир жума кетет. Срочный болсо, телефакс менен келе турган болсо 2 сааттын ичинде беришиң керек, компания өтөп бересиң. Бир киши в основном мамлекеттик кызматта отурган кишилерди карасаң, көбүнчө ушундай кат менен жазгандар мына элек. Катка жооп бермеген алек. Бизден барган каттар, бизнестен барган каттар, элдерден, өкмөттөн, каяктан, депутаттан келген каттар менен. А ошол нерселерди эмне кылып атышат, достор? Азыр компьютеризация кылып, цифровизация кылып койду. Мисалы Сингапур, башка мамлекеттерде. Айтпаймынбы? Сиз эгер Кудай буйрса, келечекте бир күчтүү мамлекет чиновник боло турган болсо, сиз жалпы маалымат албаңыз. Эл билген маалыматтын кереги жок. Эгер эл билген маалымат сиз деле билсеңиз, эч качан сизди жакшы жумушка эч ким албайт. Сиз эл билбеген маалыматты алыш керексиз. Эгерде күчтүү адис болом десеңер, өзүңөрдүн сфераңарда эл билбеген маалыматты истегиле. Специфический информация. Өзүнчө билбеген. Бизнесмен болом десеңер, ошондой маалымат истегиле. Ал маалыматты кантип табасыңар, достор? Университетте отуруп таппайсыңар. Ал маалыматты аралашып табасыңар. Бекер болсо да, акысыз болсо да, бир жака стажировкага киргиле. Үйрөнгүлө, көргүлө. Анан ошол нерсени көргөн нерсеңерди азыр жакшы жери мына телефонуңузда бүт нерсе бар. Пошаговый инструкциясы менен баардык нерсени окута алат. Ошону окугула. Бүт дүйнөзүнүн анализдерин кылгыла. Азыр отуруп керек болсо Кыргызстандын цифровизация боюнча концепциясын университет бүткүч жазып койгонго сиздин кудуретиңиз жетет. Любой кишинин кудурети жетет, эгерде кааласа. Просто воля керек, эрк керек, коркпош керек. Демек, айтып атпаймынбы? Биринчи мен силерге бере турган советте кесип катары, кесип дегенге ийгиликтүү болом десеңер, достор, шаблондуу информация албагыла, аны эч кимге кереги жок. Шаблондуу информациянын баары Википедияда бар, аны таап элдин баары алып алат. Силерге эсли бир 10 чакты киши бир жумушка келсеңер, шаблон информация менен келсеңер, ал информация интернетте бар, YouTube'дан карап кала алат. А ошол информацияны 3-4 жылы собирать этип, өзүңөр свод кылып алып келип туруп бир маалымат кылып өзүңөр баалуу кылып алсаңар, демек силер ошол информациянын носители болосуңар. Ошол информация үчүн силерге төлөп бергенге баардыгы даяр болот. Мейли сиз менеджер катары госслужбага кирип берсеңиз дагы, частный секторго кирсеңиз дагы, со цифровым знанием сизди башкача айлык берет. Башкача болот. Өсөсүз. Демек, ар бир туризмде дагы менеджментте болбосун, ошондой кылгыла. Мына ушундай сыяктуу кичинекей иш-чараларды уюштургула. Кичинекей иш-чара болбосун. Ар бир иш-чаранын, достор, уюштурган ар бир мероприятиянын бизнес менен бирдей же башкаруу менен бирдей алгоритми бар. Бир мамлекетти башкарбагыла, бир компанияны башкарбагыла, бир кичинекей иш-чара уюштурбагыла, управление проектларымен деп коет го, ошонун ичинде өзөгүндө турган принциптер бир, баарынкы бир. Бир эле алгоритмде өтөт. Болгону сложностуна жараша кичине башкача нерсе компоненттер кошулат. Бирок бир. Логистикасы бир. Ошондуктан жөн эле отура бербегиле. Мен силерди чакырам общественный активный болгонго. Бир нерселерди уюштурганга, чуркаганга, көнгөнгө. Бул биринчиси кесипке багытталган. Экинчиси биз күчтүү болуш үчүн болот. Кесип катары биз күчтүү болдук, бирок көбүнчөсү бар кесибин жакшы билет, жакшы специалисттер, бирок уялчак. Непробивной, орусча айтканда. Коммуникативный навыки аябай төмөн. Башкалар менен социализациялык иштеп кете албайт. Мындай мүнөзү корс. Бирөө менен гүрүлтөп салат, бирөөгө мындай орой мамиле кылып коет, же болбосо меники болуш керек, мындай болбойт деп гибкий боло албайт. Эмоциональный интеллект жок. Стрессоустойчивость жок. Мисалы үчүн бирөө менен сүйлөшө албайт, урушуп кетет, талашып кетет да, ушундай да. Демек, бул эмне? Кандай күчтүү специалист болсоң да коллективге кире албайсың деген сөз. Кандай күчтүү специалист болсоң да астыңда эч ким түтпөйт деген сөз. Сен менеджер катары эч ким признавать этпейт. Сен башкалар иштеткенди билишиң керек, коллективге киргенди билишиң керек. Демек, бул эмне? Экинчи меселерге айта турган нерсе soft skills, мягкие навыки. Мына ушул нерсени интернеттен өзүңөр биз кеткенден кийин да карагыла, мягкие навыки да көп нерсе бар. Тайм менеджменттер, башкасы бар. Эми ушул жерде меселерге бул өзүнчө эле бир чоң океан, soft skills. Карнеги фондунун чоң эл аралык университеттердин изилдөөсү боюнча адамдын кесибинде ийгилигин 85%га ошол soft skills знания аныктайт дейт. Адам күчтүү специалист, бирок эгерде soft skills навыксы жок болсо, мен айтып атам, коммуникативный навык болбосо, чечендик өнөрү болбосо, демек ал кыла албайт. Мисалы үчүн, жакшы проектиси бар бай элде, жакшы бир проект кылды, бирок бай эл ошону бир туура подача кыла албаса, презентация кыла албаса, барганда мисалы үчүн коркуп турса калчылдап, презентация кылып атканда, же сүйлөй албаса, проекттин шансы барбы өтүп кеткенге? Жок. Начар бир проект берет, бир шустрый берет, тартылдап
прям укмуш красиво түшүндүрөт дагы өтүп кетет. Демек soft skills бул өзүнчө бир неме да, мына инсандык өнүгүү, кыргызча айтканда инсандык өнүгүү курстары. Бул боюнча мен силерге токтоло турган эки нерсе бар. Адам айтып атпайбы, мүнөз, бул мүнөз. Мына жана айтып аткан нерсенин баары мүнөз, ийгиликке деп турган мүнөз, soft skills ошол мүнөз. Билимди университет берет, мектеп берет, садик берет, ата-эне берет, китеп берет, жумуштан да беришет, жумушта үйрөнөсүңөр. Бирок мүнөздү тилекке каршы ар кимибиз өзүбүз калыптандырабыз. Мүнөз эч ким калыптандыра бербейт. Мисалы үчүн менин мүнөзүмдү калыптандырбайт, жашоо калыптандырат. Турулуп, берилип, банкрот болуп, жолдо калып, жумушсуз калып атып күнөөбүз. Бирок ошентип кыйналып атып алыш керекпи? Же болбосо окуп жатканда эле биз өзүбүздү лидер катары кылабызбы? Ошонун мааны урулбай туруп, лидер катары. Демек, достор, биз жатпаш керекпиз, иштеш керекпиз, ишениш керекпиз, иштеш керекпиз. Мен силерге ошону айтып атканда, ушул нерсенин баары soft skills боло турган нерсене эң негизгиси бул ментальный ловушкадан чыгыш керекпиз. Ментальный ловушка. Адам күчтүү мүнөзүн калыптандырыш үчүн ментальный ловушкадан чыгыш керек. Ментальный ловушка кандай нерселер бар? Эң биринчи ментальный ловушка. Проблема деген нерсе жаман деген бул ментальный ловушка. Проблемадан корккон бул ментальный ловушка. Биз проблемадан коркобуз. А проблема болуп калсачы, анан чоң проблема чыксачы дейт. Адам ошого жаралган. Проблемаларды чечип улам өскөнгө. Ар бир проблеманы чечкен сайын адам ушунчалык өсүп турат. Демек, бул нерсе бар. Экинчиси, башкалар шылдыңдайт деп корко берет. Туура эмес болуп калсачы, анан мен орусча сүйлөп атып ката кетирип алсам, мен англисче сүйлөп атып ката кетирип, мен кытайча сүйлөп атып ката кетирип алсам, же мен кыргызча билбесем, мен кыргыз жок. Ката кетиргенден коркпогула. Проблемадан, катадан коркпогула. Үчүнчү ментальный ловушка, достор. Бул невозможно дегенде ошону салып алганбыз да, невозможно. Эгерде биздин логикабызга салсак, достор, баары эле невозможно. Бирок биздин жашообузда невозможно, возможно. Эгер невозможно болсо, достор, Кыргызстанда Аскар Саалбеков чыкпак эмес. Кыргызстандын экономикасы менен. Кыргызстанда табылды эгемердик чыкман эмес. Кыргызстанда Куликовский торто чыкмак эмес. Кантип эле ушул кулинариянын немеси болгон Франциядан чыкпаган торто бизден чыкмак беле. Кантип эле биздин торто Италияга сатылсын. Мен баягы арак ичкиле дебейм, бирок биздин кантип арактар Америкага сатылсын. Мисалы үчүн, кантип эле шорону Кытайга чейин заводдор ачып, азыр кымбатка сатып, кантип эле биздин колбасаларыбыз, биздин сүттөрүбүз Казакстанга сатылсын. Кантип эле биздин танцорлорубуз, ырчыларыбыз дүйнөлүк кеңиликке чыгып кетпесин. Чыгышы мүмкүн эмес Кыргызстанда, анткени биздин калкыбыз аз. Бул калк астан киши, асты киши чыгыш керек. Биякта миллиардный Китай турса, кантип биз чыгабыз деп ойлойбуз да. Эгер адамды логикасына сала турган болсо, кантип Чыңгызхан кичинекей бир киши менен монголдор аз. Дүйнө жүзүн басып алат. Адамдын акылын саяттан десе, нерсе аз да. Биз ошо менен ограничивать этебиз, өзүбүздү ограничивать этебиз, болбойт деп. Все возможно, достор. Эң биринчи характерди калыптандырыш үчүн все возможно дегенде өзүңөр сиңиргиле эчтеден коркпогула. Ошону сиңиргиле. Экинчи, үчүнчү айта турган нерсем мүнөз калыптандыра турган. Баары возможно дегенден кийин жана неме деп жатып албаш керек, бир притчадай болуп. Бир адамга Кудай түшүнө кирет, айтат, сен зизде болосуң дейт. Ушул дүйнөдө жакшы жашап өтөсүң дейт. А бирок ал киши зизде болуптур, аябай кыйналып жашап өтүптүр. Анан тиги дүйнөгө барганда Кудайга претензия кылып атат дейт. Сен мага түшүмө кирип айтпадың беле, сен ушуна зизде болосуң дегенсиң, а мен кыйналып жашап өтүп кеттим дейт. Анан Кудай айтат, мен сага дейт, ошондой түштү дейт, ошол күнү эки кишиге кирдим дейт. Бир кишиге кирип айттым да, сен зизде болосуң десем дейт, ошол киши эртең менен туруп алып ушунча аракет кылып баштады дейт. Ушунча воодушевленный, мотивированный дейт, аракет кылып баштады дейт. А мен сага айтсам, сен жатып албадыңбы дейт. Мен сага түрткү берейин дегем дейт, ошентип. А мен сага айтсам дейт, сен ошол бойдон жыргап эле жаттың, күттүң дейт. Демек, биринчи ментальный өзү жеңиликпи? Баарын колубуздан келет, аракет кылам, мен да ийгиликке болом деп жеңиликпи? Андан кийин эмне кылыш керек, достор? Максат койгонду үйрөнүш керек. Максаты койгонду билбеген киши бул адресин айтпай таксиге отуруп алган кишиге окшош. Муну бир күнү таксист бир жерге, караңгы жерге таштап кетет. Акчасы төгөнгөндөн кийин жиндик иши го деп урушуп түшүп кетет. Максатты койдукпу? Максаты жок адам экинчи дагы нерсе. Булар башкалар максаты менен жашайт. Максаты жок. Эгер силер максатыңар жок болсо, силер ата-эненин максаты менен жашайсыңар. Ошолор айткан максат менен жашайсыңар. Ошол чийип берген максат менен жашайсыңар. Досторуңар максаты менен жашайсыңар. Өзүң максатың жок болсо, досуң жакшы болуп жатса, ошонун максаты менен жашайсың. Ошондой да, достор. Өзүңөрдүн максатыңарды койгула. Гениальный максат таап албай жатсаңар, жөнөкөй максат койгула. Англис тилин үйрөнөм бул жылы дегиле. Бул жылы өзүмдүн профессиям боюнча жаңы нерсе үйрөнүп чыгам дегиле. Бул жылы окуп жатып жумушка кирип акча табам деп максат койгула. Ушундай сыяктуу максат койгула. Өзүңөрдү сынагыла. Ана максат койгондон кийин максатка жетелеп апара турган инструменти бул эмне, достор? Биздин ресурсубуз, капиталыбыз Мотивация. Мотивациясы бар деп коелу, акыл эсте уже мотивацияны жеңил деп коелу. Максатыбызды койду дейбиз. Бул, достор, убакыт. 24 саат убакыт. Ар бирибизге толук берилген. Эгер силер айтсаңар, Аскар Саалбековго жылына күнүнө 48 саат берилди, бизге 24 саат десеңер, жаңылышасыңар. Аскар Саалбековдун 48 саат убактысы бар. 24 саат убактысы бар.
Ал кишиге ашыкча 1 саат, 2 саат берген эмес. Эгер Аскар Салымбековду ойлосоңор, ушунчалык синематиканы салып туруп, университетти куруп туруп, футболду, көкпөрүнү өтүп атат, дордо ушунчалык элдин баарын өтүп атат. А бул киши актырсаңар десеңер, ал кишинин атасы миллиардер болгон эмес. Атасы да, апасы да, баарыбыз бизнес түшүнгөн эмес, бизнес эмне экенин билген эмеспиз. 91-жылы коркпой Кыргызстан жаңы тарап атса, рынок технология эч ким түшүнбөй атса, 91-жылы компаниясына айтып атат. Айтат го, түрктөр айтып коет, мындай ишилер деп, башкача ойлонгон деп. Демек, ошондой башкача ойлонгон киши болула. Ошол нерсе, достор, мына максат койдум, анан убакыт жете эле силерде. 24 саат убакытты ким жакшы колдонсо, жакшы. Мен баягы убакыт дегенден болсо да тамашалап айтмакмын, бирок көп нерсе айтам. 24 саат убакытты биз эгер сатасыңбы десе, биз айтмакпыз, кымбатка сатмакпыз, миллиардка сатмакпыз. Эгер ушундай бир мирди ойлонуп көргүлө, убакыт сатса болот дегенде. Эгер сатасыңар десе, тахмин айтсак, убакыт сатасыңбы десе, тахмин айтмак, 1 жылдык өмүрүмдө 1 миллиардка минимум сатам демексиңер, туурабы? А мүмкүн сатпайм десеңер, бул убакыт меники да депчи, гарантиям жок, 1 жылдан өлүп калсамчы дейт да, туурабы? Кудай сактасын, туурабы? Сатпайм деши мүмкүн. Даже 60 жылдык өмүр гарантиясы болсо да, тахминан 1 жылдык өмүрүн 1 миллиардка сатыш мүмкүн. А бирок тилекке каршы, достор, ошол 1 миллиардка да сатпайм деген убактыбызды биз бекер көп беребиз. TikTokко, Facebookка, Instagramга, достор менен жөнөкөй общенияга, болбогон жөн эле просто жатып эле өткөрүлгөн күндөр, жөн эле басып жүрүп өткөргөн күндөр дегендейчи. Мен айтпайм силерди мындай робот болгула, эч ким менен сүйлөшпөй эле ушинтип эле баягы бир максатка депчи, андай эмес. Баардыгы болуш керек. Достор менен да убакыт өтүш керек, сүйлөшүш керек, башка нерсе баардыгы болуш керек. Бирок силердин гениальность ушундай заключается, эгер силер ошол убактыңарды баардыгына бөлө алсаңар, бүт нерсеге бөлө алсаңар. Ошол искусство, эң чоң искусство. Ийгиликтүү инсан, убактысын ийгиликтүү колдоно алган инсан. А эгер убакыт колдоно албасак, достор, анда кураш намысына. Бул демек, значит, биринчиси хадис катары күчтүү болгула, экинчиси мүнөзүңөрдү калыптандыргыла, мен айткан нерселер. Үчүнчү нерсе, достор, эмне болуш керек? Хадис катары күчтүүбүз, бирок эми адамда бололу, туурабы? Руханий өнүккүлө. Руханий адам болгула эң биринчи. Чыңгыз Айтматов айткандай, адам болгула. Бардык материалдык нерсени колоп баратканда дагы адам катары өнүгөлү. Сен бирөөнү жамандайсың, билинбей эле угуп кайра өзүңө келет. Бир киши тамашалагандай, акасы ушактын 60 км час менен нарындан бери ушак айтып, кайра посттон гаиге келгенче ал ушак жетип калыптыр. Ал 40 км час менен келип айтып атат, акасы ушак 60 км час жүрөт окшойт деп, мен келгенче жетип калыптыр деп тип постко. Демек, достор, мына ошондой нерселерди руханий жактан өнүккүлө. Бул боюнча силерде көп нерсе бар. Руханий жагынан. Төртүнчү, мен жана айтпаймын, суроо берген чечим кылганда эмне бизге тоскоол болот деп. Мен өзүмдүн жашоомдо көрдүм, менин кетирген каталарым көп, мисалы үчүн. Физикалык өнүгүүнү дагы, дене мүчөнүн өнүкүүнү дагы ошону караш керек, ден соолук. Мисалы ойлойсуз го, мисалы тамак жеп койсом болот, убагында неме кылсам болот, боло берет деп, потому что силер күчтүүсүңөр азыр. Бирок 30 жашка чыкканда билинет. Биз окуганда жимдилемеде окуп туруп, мен өзүм даже ойлойм. Кээде ушундай бир 10 мүнөткө даже тамак ичип койгонго убакыт жок да, ошол убакытта эле дүйнөдүн бир Нобель премиясын алчыдай маалымат окуп аткансыпчы. Ошондой болуш керек, бир соол болбойт экен, равномерно болуш керек экен. Ден соолук караш керек экен. Ден соолук. Ошондуктан эртең менен физкультура кылгыла, бир жака чыгып койгула, достор болуп чогуу биригип алып, мисалы үчүн жумасына бир жолу кросс чуркап койгула, же бир нерсе кылгыла, же өзүңөр кылгыла, башкаларга билбейчи, бирок бирөөгө байланбагыла, достор. Досуңар буюрун уктап калса, мен эле уктап калдым деген эмес, өзүңөр чуркай бергиле. Демек, ошол 4-чү ошол айта турган нерсе. 5-чи, силер эми мына дене мүчөңөр өнүккөн, ден соолугуңар жакшы, хадис катары күчтүүсүңөр, инсан катары, лидер катары күчтүүсүңөр, руханий жактан күчтүүсүңөр. А бирок силердин мамлекетке да пайдаңар тийиш керек да, достор. Демек, 5-чи силердин мамлекетке жаран катары өнүккүлө. А жаран катары өнүгүш үчүн мен силерге айта турган нерсе, өзүнчө өнүгө турган китептер бар да, туура, кесип боюнча окуй бересиңер да. Мен силерге эмнени окуганымды айтам, мамлекеттүүлүк боюнча окугула. Кыргызстанды сүйгүлө, өзүңөр. Айырмасы жок, улутубуз кайсы, бирок Кыргызстанды сүйүш керекпиз. Ушул жакта төрөлгөндүкпү? Ушул жакта кылыш керек. Ушул жакта тынчтык болушуна аракет кылыш керекпиз. Ушул жакка өнүгүшүнө аракет кылыш керекпиз. Демек, мамлекеттүүлүк сезимибиз болуш керек. Ошону окугула. Мисалы үчүн барып туруп, бизди бир жака кошуп койсо болобу десе, ошондой болсо деп, андай болбош керек. По умолчанию Кыргызстан эгемен деп, биз балдарыбызды ошентип тарбиялаш керекпиз, өзүбүз ошондой болуш керекпиз. Экинчиси, достор, эмне? Бул правовая культура деп коет, укук. Ошондой маанайда болуш керекпиз. Силер высшее образование негизи болосуңар да, достор. Силердин баягы правовая культураңар болуш керек, экономический культураңар болуш керек, силердин политический культураңар болуш керек, силердин кандай десем, управленческий культураңар болуш керек. Мына жок дегенде ушул культурага эгедер болгула. Ар бир боюнча китеп алып окусаңар болот. Мисалы, экономический культура эмне деп туруш, Googleга жазып көргүлө, анан силерге статьяларда чыгарып берет, башка чыгат. Правовая культура деп чыгарып көргүлө, управленческий культура деп чыгарып көргүлө. Мына ушул багыттарды өзүңөр өнүктүрүп, ошондо силер айтпайсыңар, бул чечим туура эмес экенин жөн эле айтат го, бир билими жок, бирок пикири бар да. Кишилер көп. Билими жок, бирок пикири бар.
Менин да пикирим бар дейт да. А бирок мен силерге каалайт элем, эгер общество билими да болуп, анан пикири да болсо, ошо билимге негизделген пикир болсо, анда обществода туура чечимдер кабыл алынмак. Анда общество жанагы бирибизге мындай кыйналмак эмеспиз. Ошол мен силерге айта турган нерселерим ушул достор. Мен силерге ийгилик каалайм. Кудай буйрса, может 3-4 жылдын ичинде силер университет бүткөндөн кийин бир жакшы ийгиликтерди иштеп аткан болсоңор, көрүшүп калсак биз кубанычтуу болобуз. Эгер мен айткан нерселердин баардыгын үйрөнүп туруп, англис тилиңерди билесиңер, баардыгын үйрөнүп туруп достор, жумуш таппай койсоңор, бизге келгиле. Биз силерге жумуш таап берген аракет кылабыз. Ошонун баарын үйрөнүп туруп, анан агай сиз айда калып айтыптыр, шунун баарын үйрөндүк, бирок мен жумушум жок, мен дагы эле эч ким албайт деп десеңер, бизге келгиле. Биз мына коллегалар болуп аракет кылып силерге жумуш таап беребиз. Жарайбы? Ийгилик анда силерге.